Raci okuyası. Raci Mekke'nin Usfan'ın ortasındaki Huzayl urusu oturuktaşkan aymaktan atalışı. Hicranın 4. yılı Safar ayında Huzayl urusu Müslümanlara karşı soğuşmakçı olup, birok tüzeli bastırıp kürüden çoçulaganalar 5-6 adamdı paygambar ozga jöret. Özdürün Müslüman qatarı gösötken elçiler gelip urusu İslam'dı kabul alganın, alarga dindi yürütü üçün sahabalarından jiberüünü suranışat. Paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellem makul olup, Asım bin Sabit degen sahabanın başçılığında 10 adamdı tigiler menen birge jiberet. Raci degen jerge jetkende, murdadan makuldaşıp koygon Lahyan urusunun askerlerine sahabalardı salıp berip, özdürü kaçıp ketişet. Askerler jüzgö çukul, bağırı ca menen kuraldangan bolçu. Sahabalarda birinde ca, birinde kılıç bolup kuraldarı tolugu mesele. Anın üstüne bular bolgonu 10 ele adam bolçu. Düşmandar sahabalarda kolgo tüşüp berüsünü aytışat. Eger bağınıp berişse eçkanday zalal tibestigin uva dağılat. Birok asım alarga makul bolboyt. Ortada soğuş tutanat. Natıcada butparastardın bir gançasın öltürüp, musulmandardan Asım bin Sabit baş bolgon 7 adam şehit bolotta, Hubayb bin Adi, Zayd bin Dasina, jana Abdullah bin Tarik üçöö kalat. Bul üçö eger kolgo tüşüp berse, jandarın aman kaltırarını aytıp, uvada berişet. Üçö tigiler menen gelişip kolgo tüşüp berişet. Бирок алар уводасын бузуп, туткундарды байлап, ур токмокко ала баштайт. Абдулла бин Тарик алардын кыянатчылыгын байкап, качууга аракет кылат. Бирок кутулуп кете албай шейит болот. Хубайб менен Зайдды Меккеге алып келип, бутпарастарга сатып жиберишет. Хубайб Бадр согушунда Харис деген бутпарасты өлтүргөн эле. Аны ошол Харистин уулу Амир сатып алып туткун кылат. Хубайб туткунда бир канча убакыт турат. Бир жолу Харистин кызы бычагын курчутуп, Хубайбды өлтүрмөкчү болот. Ал арада бир нерсеге алакты болуп караса, буту эми баскан кишинекейи бычакты көтөрүп, Хубайбдын жанына барып алыптыр. Хубайб баланы тизесине олтургузуп алып ойнотуп жаткан экен. Аны көргөндө энесинин жүрөгү оозуна кептелди. Эненин коркконун байкаган Хубайб, «Сен эмне, мен ушул наристени өлтүрөт деп коркуп жатасыңбы? Алла кааласа мындайга бара койбоймун» дейт. Кийинчерээк туткуну тууралуу Харистин кызы мынтип айтып калчу. Хубайбтан өткөн жакшы адамды өмүрүмдө көрбөдүм. Меккеде мөмө бушайлегенде ал шиңгил жүзүм жеп отурганын көрчүмүн. Буту кишенделип турган адамга мындай ырыскыны Алладан башка эч ким бере алмак эмес. Акыры убагы келип Хубайбды өлтүрүү үчүн эл арасына алып чыгышат. Өлүм алдында Хубайб 2 рекет намаз окууга уруксат сурайт. Өтө кооз, көзгө толумдуу кылып 2 рекет намаз окуп. Эгер мобу карап тургандар мени өлүмдөн коркуп ушунтуп жатат деп ойлошпогондо, анда намазымды мындан да узун кылмакмын дейт да. О, жараткан, булардын санын азайт. Биринин артынан бирин өлтүрүп, жалгыз жарымдан кырып ойронун чыгар деп дуа кылат. Анан аны жыга чешеке байлап, ага Ухба бин Харис кылыч шилтеп шейит кылат. Ошол замандагы караңгылыкты, мыкаачылыкты ушундан бил, өч алуу, кек сактуу алардын жүрөгүнө таштай эле катып калчу. Ухуд согушунда Асым бин Сабит бир аялдын 2 уулун өлтүргөн болчу. Асымдын ара жолдо каза болгонун уккан тиги аял, мен анын баш сөөгүнө шарап куюп ичмейинче көксөм суубайт деп ант ичип, бир топ адам анын сөөгүн издеп чыгат. Бирок Алла Таала катуу шамал соктуруп, анын денесин көмүп салган экен. Канча аракет кылышса да таба албай калышты. Бул сахабалар пайгамбарыбызга болгон сүйүүсүн, динге берилгендигин, ыйманынын бекемдигин далилдеп шейит кетишти. Зайдды өлтүрүү үчүн алып чыгышканда анын денесинде таза жери калбай тамтыгы чыккан эле. Абу Суфиан ага карап, адыр сенин ордуңда Мухаммад болуп, ал эми сен бала чакаңдын маңдайында олтурсаң кандай сонун болмок э? Деп келекелейт. Жок, дейт Зайд, менин жаным тынч болуп, Мухаммадтын чыпалагына тикен кирүүсүн да каалабайм. Жаны чыккан Абу Суфиан, Аллага касам,
сахабалары Мухаммадды жақсы көргендей, бір адам екінші адамды жақсы көре албайды деп қиқырып, анан аны өлтіруге бұйрық берді. Жақын сахабаларынан жоқ жерден айырылып қалғаны Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға абдан ауыр тиді. Бирок динді жайылту оңой олтуңеле боло койбостугу да белгилүү. Сабыр кылгандан башка айла жок. Мауна кудугундагы окуя. Ушул эле жылы ушул айда Бану Амир уруусунан Абу Бара Амир бин Малик баштаган бир топ адам Мадинага келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям аны динге чакырат. Амир динди кабыл кылбайт, бирок четке дагы акпайт. Ал диндин тууралыгын, аны кабыл аларын айтып, коомуна даават кылып, Куран үйрөтүү үчүн сахабаларды жөнөтүүнү суранат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ага анча ишенбей алгач макул болбойт. Бирок Амир өзү аларга кепил болорун айтып, өтүнгөндөн кийин Куранды мыкты билген 70 сахабаны аны менен бирге жөнөтөт. Булар Мауна деп аталган кудуктун жанына келгенде, Абу Баранын агасынын уулу Амир бин Туфайл чыккынчылык кылып, бир топ адам менен келип 70 сахабанын баарын шейит кылат. Энисинин мындай мыкаачылыгы катуу тиген Абу Бара дагы көп узабай кайтыш болот. Кыянатчылыкка кабылган сахабалардан бир гана Амир бин Умайя тирүү калып, Мадинага кайтат. Жолдо ага Бану Амир уруусунан эки адам жолугуп калат. Маунада кырылган сахабалардын өчү катары Амир бул эки адамды өлтүрүп коёт. Анан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга келип болгон окуянын кабарын жеткирет. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан тиги эки адамдын мусулмандар менен келишими бар экендигин, эми алардын кунун төлөө керектигин угат. Бул эки окуянын тагыраак айтканда Ражиде болгон окуя менен Маунадагы окуянын кабары Пайгамбарыбызга бир учурда угулат. Албетте, бул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга аябай катуу тийди. Буга чейинки болуп өткөн согуштарда да мынчалык көп сахабасынан айрылган эмес эле. Анын үстүнө булардын баары Куранды жат билген, динди таратуучу сахабалары эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла Таалага жалбарып мындай кыянатчылыкка баргандардан өч алуусун дуа кылды. Анас бин Маликтин айтымында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям 30 күн катары менен таңкы намаздан кийин дуа кылган. Ал эми Амир бин Туфайлга кылган дубасы кабыл болуп, анын денесин без каптап кесел болуп, талаада өлүп, сөөгүн ит куш жеп кетет. Шейит кеткен 70 сахаба тууралуу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мынтип айткан: силердин шейит кеткен бир туугандарыңар Алла Таалага кайрылып, бизге сенин ыраазы болгонуңду жана биздин сага ыраазы болгондугубузду бир туугандарыбызга билдир дегендиктен, Алла Таала мага алардан ыраазы болгондугун жана алардын Алла Тааладан ыраазы болгондугун вахий кылды. Бану Надыр казаты. Хижра, 4-жыл. Раббиул-Аввал айы. Мадинада Бану Надыр же болбосо Надыр уулдары деп аталган жөөттөрдүн дагы бир уруусу жашоочу. Булар Мадинанын бир четинде өзүнчө отурукташкан эл болчу. Башка жөөт уруулары сыяктуу эле алардын дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менен түзгөн келишими бар эле. Анда мусулмандарга каршы чыкпоо, мусулмандарга кимдир бирөө кол салса ага жардам бербөө, кимдир бирөөгө кун төлөө керек болсо жардамдашуу жана башка макулдашылган. Мауна кудугунун жанындагы окуядан аман калган жалгыз сахаба Амир бин Умайя Мадинага келе жатып байкабастан өлтүрүп алган эки адамдын куну мусулмандардын мойнуна жүктөлөт. Мына ошол кундун бир үлүшүн алуу үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир канча сахабасы менен Бану Надыр жөөттөрүнө барат. Түшүндүрмө: башка булактарда бул сахабалар Абу Бакр Сыддык, Умар, Али, Талха, Зубайр, Аллах алардан ыраазы болсун, мына ушулар экендиги айтылган. Котормочулардын түшүндүрмөсү: алгач алар келишим боюнча кундун бир үлүшүн бермекчи болушат, бирок бат эле ойлорунан кайтып, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып,
пайгамбарды өлтүрмөкчү болушат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалары менен бир тамдын көлөкөсүндө отурган. Жөөттөрдүн бири тамдын үстүнө чыгып, пайгамбарды таш менен урмакчы болот. Мына эми ташты таштамакчы болгондо, пайгамбарыбызга Жабраил периште бул тууралуу кабар берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жанындагы сахабаларына да айтпастан ордунан туруп басып кетет. Сахабалар кайра келет го деген үмүт менен бир аз отурушат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям келбегенден кийин аны издеп жөнөшөт да Мадинадан табышат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ошондо гана аларга ал жерден кетип калганынын сырын айтат. Кийин Мухаммад бин Маслама деген сахабаны жөөттөргө жиберип, алардын келишимди бузгандыгын, пайгамбарды өлтүрмөкчү болгондугун айтып, эми 10 күн ичинде Мадинадан чыгып кетүүсүн талап кылат. Жөөттөр сыры ачылып калганына өкүнүп, айласыздан Мадинадан чыгып кетүүгө макул болушат. Бирок жеңичинен Абдулла бин Убай сыяктуу 200-дүүлөр менен келишип, мусулмандарга каршы согушууга даярдана башташат. Мунафыктар аларга жардам берерин айтып, шаардан чыкпоого чептеринде коргонуп жата берүүгө үндөйт. Түшүндүрмө: Абдулла бин Убай жөөттөргө 2000 кол топтоп жардам берерин айткан. Алар тууралуу Курандан төмөнкү аяттар түшкөн. О Мухаммад, мунафык адамдарга карабайсыңбы? Китебейлеринен болгон капыр өнүктөштөрүнө келип, эгер силер Мадинадан чыгарылсаңар, биз дагы силер менен бирге чыгабыз. Силерге зыян жеткирүүдө эч качан эч кимге моюн сунбайбыз. Эгер силерге согуш ачылса, албетте жардам беребиз дешет. Бирок алардын анык жалганчы экенине Алла күбө. Эгер алар чыгарылса, мунафыктар алар менен бирге чыкпайт жана эгер өлтүрүлүп жатса да эч жардам беришпейт. Жардам берген күндө деле артына карап качышмак жана аларга Алладан жардам берилбей калмак. Хашир сүрөсү 11-12 аяттар. 200-дүүлөрдүн убадасынан кийин жөөттөр шаардан чыгып кетүүдөн баш тартып, атайын коргонуу үчүн курулган чептерине кирип бекинип алышты. Алардын шаардан чыгып кетпесине көзү жеткен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Мадинага Абдулла бин Умму Махтумду башчы кылып калтырып, Адрети Алиге туу көтөртүп, аскерлери менен жүрүшкө чыкты. Жөөттөр чептеринен чыкпай 15 күн жатышат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Алланын уруксаты менен алардын курма дарактарын кыя баштайт. Жөөттөр: Мухаммед мындай иштен тыйч эмес беле? Эми өзү биздин багыбызды кыйып жатат, деп жалаа жапмакчы болушат. Алла Таала аларга жооп кылып: О ыймандуулар, эгер алардын курма бактарын кыйсаңар да, кыйбастан калтырып койсоңор да, муну Алланын уруксаты менен бузукуларды эскертүү үчүн жасадыңар, деген аятты түшүрөт. Бул Хашир сүрөсүнүн 5-чи аяты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям курчоону андан да күчөтөт. Ал эми 200-дүүлөрдөн жардам келбеди. Жөөттөр 200-дүүлөр аларды алдаганын билип, эми шаардан чыгып кетүүдөн башка айла жок экенин сезишти. Акыры курал жарактарын таштап, бир төө көтөргүдөй гана жүктөрүн алып шаардан чыгып кетмек болушту. 600 төөгө жүктөрүн артып, шаардан чыгып жөнөгөн жөөттөр жөн кетпей, өздөрүнүн үйлөрүн өрттөп, жеңилген же куугунтукталган сыяктуу көрүнбөө үчүн керней сурнайларын тартып, ырдап бийлеп, шаан шөкөт менен чыгып кетишти. Алла Таала алардын жамандыгынан мусулмандарды куткаруу үчүн жүрөктөрүнө коркунуч киргизди. Куранда Хашир, кыргызча мааниси сүргүн деп аталган сүрө толугу менен ушул окуяны камтыган. Анда мынтип айтылат: Аллага асмандар жана жердегинин бардыгы тасбих айтты. Ал кудуреттүү даанышман. Ал китебелдеринен турган капырларды журттарынан биринчи сүргүн үчүн чыгарды. Силер, о момундар, алардын чептери бекем болгондуктан аларды чыгат деп ойлогон эмессиңер. Алар дагы бийик сепилдери өздөрүн Алладан коргоп калат деп ойлошкон. Анан Алланын жазасы аларга күтпөгөн тараптан келип, жүрөктөрүнө коркуу сал деле.
үйлөрүн өз колдору жана момундардын колдору менен талкалап киришти. Түшүндүрмө: Яхудилердин сепилдери чынында бекем, бийик болчу. Алар эшиктерин бекем жаап алышып, астедил коргонууну максат кылышкан. Бирок Аллах Таала өзүнүн коркуу деген аскерлерин алардын жүрөгүнө багыттады. Натыйжада азыр эле эрдемсинип турган яхудилер титиреп какшап көчүп кетүү үчүн өз үйлөрүн өз колдору менен буза баштады. Котормочулардын түшүндүрмөсү. О, акылдуу адамдар, бул окуядан сабак алгыла. Эгер Алла аларга көчүп кетүүнү тагдыр кылып жазбаганда, бул дүйнөдө жазаламак, аларга акыретте да тозок азабы бар. Мунун себеби алар Алла менен анын пайгамбарына душман чыгышты. Ким Аллага душман болсо, Алланын жазасы катуу. О, ыймандуулар, эгер алардын курма бактарын кыйсаңар да, кыйбастан калтырып койсоңор да, муну Алланын уруксаты менен бузукуларды эскертүү үчүн жасадыңар. Алла пайгамбарына алардан олжолоп берген нерсеге силер ат чаптырып, төө желдирип барбадыңар. Бирок Алла өзүнүн пайгамбарларын каалаган пенделеринин үстүнөн жеңүүчү кылат. Алла ар нерсеге кудуреттүү. Хашир сүрөсү 1-6 аяттар. Сүрөнүн уландысында ушундай учурда душмандарга кандай мамиле кылуу керектиги, алардан калган олжону кандай бөлүштүрүү керектигин баяндаган өкүмдөр айтылган. Алла Бану Назир айылынын элинен пайгамбарына олжолоп берген нерсе Аллага, түшүндүрмө, Алланын дининин күч алышы үчүн. Пайгамбарга, тууган туушкандарга, түшүндүрмө, мунун себеби пайгамбар менен анын туугандары садака жебейт. Жетимдерге, бейбечараларга жана мусапырларга бөлүнөт. Мунун себеби байлык араңардагы бир уч байлардын колунда гана айланган мүлк болуп, кембагалдар бейнасип калбаш үчүн. Түшүндүрмө, мурунку замандарда көбүнчө аскерлерди улуу жана курал-жарак менен бай адамдар каржылап, олжону дагы байлар алышкан. Бул аят ошол эрежени жокко чыгарды. Котормочулардын түшүндүрмөсү. О, момундар, пайгамбар силерди эмнеге буйурса, дароо кабыл алгыла. Эмнеден кайтарса, ошол замат кайткыла. Алладан корккула. Чынында Алланын азабы катуу. Ошондой эле ал олжолор журттарынан, Меккеден жана мал мүлкүнөн чыгарып жиберилген кембагал мухажирлерге бөлүнөт. Алар хижра кылуу менен Алланын берешендигин, ыраазычылыгын гана үмүт кылышкан жана Алланын динине, пайгамбарына жардам беришкен. Алар ыйманында чынчыл пенделер. Ал эми аларды утурлап, куроо жайлары менен ыймандарынын жылуулугун даярдап койгон мадиналык момундар өздөрүнө хижра кылып келгендерди сүйөт жана аларга берилген олжо себептүү жүрөктөрүндө көрө албастык сезими пайда болбойт. Өздөрүндө жетишпестик болуп турса да, аларды өздөрүнөн жогору коюшат. Ким напсинин сугалактыгынан сактана алса, дал ошолор гана жеңишке, бейишке жетет. Алардан мухажирлер жана ансарлардан куралган абалкы мусулмандардан кийин келген адамдар дуа тилектеринде мындай дешет: О, барбар дигерибиз, бизди жана бизден мурда ыйман менен өткөн бурадарларыбызды кечире көр. Биздин жүрөгүбүзгө ыймандуу адамдарга карата жек көрүүнү салба. О, барбар дигерибиз, өзүң ырайымдуу, боорукерсиң. Хашир сүрөсү 7-10 аяттар. Бану Надыр уруусунан калган олжону бөлүштүрүүдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ансарларга кайрылып: Эгер кааласаңар, олжону силерге да, мухажирлерге да бөлүштүрөйүн. А эгер силер ыраазы болсоңор, анда мухажирлерге гана бөлүп берейин, дейт. Ансарлардын аттуу баштууларынан Саид бин Убада менен Саид бин Муаз олжону мухажирлерге эле бөлүп берүүсүнө макулдугун билдиришет. Алардын оюна бардык ансарлар макулдугун берет. Аларга ыраазы болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: Аллахым, ансарларга жана алардын балдарына мээримиңди төк, деп дуа кылды. Анан олжону мухажирлерге бөлүштүрүп, ансарлардын арасындагы эки муктаж адамга да үлүшүн берди.
Бану Надыр урусунан исламды кабыл алып, Ухуд согушунда мусулмандардын катарында согушкан, согушка кирерди. Эгер мен кайтыш болсом, менин мал дүйнөмдүн баары Мухаммадка, ал эмнени кааласа ошондой иштетсин деп керез кылган Мухайрык деген адамдан калган 7 эгин зарды да Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мухтаж мусулмандарга бөлүштүрүп берди. Ансарлар болсо, Куранда Алла Таала аларды өздөрүнө хижра кылып келгендерди сүйөт жана аларга берилген олжо себептүү жүрөктөрүндө көрө албастык сезими пайда болбойт. Өздөрүндө жетишпестик болуп турса да, аларды өздөрүнөн жогору коюшат деп сыпаттагандай олжонун мындай бөлүштүрүлүүсүнө ыраазы болуп калышты. Жогорудагы сүрө Хашир сүрөсүнүн 9-чу аяты. Сүрөнүн уландысында Алла Таала жөөттөр менен эки жүздүүлөрдүн максаты ар дайым бир болорун эскертип мындай деген: «О Мухаммад, мунафык адамдарга карабайсыңбы? Китеп ээлеринен болгон капыр өнөктөштөрүнө келип, эгер силер Мадинадан чыгарылсаңар, биз дагы силер менен бирге чыгабыз. Силерге зыян жеткирүүдө эч качан эч кимге моюн сунбайбыз. Эгер силерге согуш ачылса, албетте жардам беребиз», дешет. Бирок алардын анык жалганчы экенине Алла күбө. Эгер алар чыгарылса, мунафыктар алар менен бирге чыкпайт жана эгер өлтүрүлүп жатса да эч жардам беришпейт. Жардам берген күндө деле артына карап качышмак жана аларга Алладан жардам берилбей калмак деп айтса, бул Хашир сүрөсүнүн 11-12 аяттары. Кийинки аятта жөөттөрдүн согушуудагы ыкмаларын жана алардын сыртынан билинбеген чыныгы жүзүн ачып берген. Алар силер менен ачык майданда биримдикте согуша албайт. Чеп менен оролгон шаарларынын ичинде же дуалдардын ар жагында гана чогуу боло алышат. Алардын айбат сүрү өздөрүнүн арасында гана күчтүү. Ошондуктан аларды биримдикте деп ойлойсуңар. Бирок алардын жүрөктөрү ыдырап бүткөн. Мунун себеби алар Алланын аяттарынын алдында акылын иштетпеген коом. Хашир сүрөсү 14-чү аят. Учурда Палестинадагы жөөттөр тарабынан курулган чеп дуалдагы Алла Тааланын жогорудагы аятын тастыктап тургансыйт. Түшүндүрмө. Бану Надыр уруусунун Мадинадан чыгып кетүүсү хижранын 4-чү жылындагы маанилүү окуя болду. Мындан сырткары дагы бул жылы биз билип ала турган бир катар окуялар болуп өткөн. Аларга учкай токтолсок. Биринчиси, Жумат аль-Авал айында Анмар жана Салаба деген эки уруу биригип, мусулмандарга каршы кол топтоп казатка чыгат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям 400 кол менен алардын жолун тосуп чыгат. Душмандар мусулмандарга даап, согуша албай кайра артына кайтып кетишет. Ошол жерде бешим намазын душмандардын басып кирүүсүнөн чочулап, коркунуч учурдагы тартипте окуйт. Бул казатка мусулмандар жөө жалаң аттангандыктан бут кийимдери тытылып, жолдо буттарына чүпүрө көрүп алып басышкан. Ошол себептен бул казат затуарика, кыргызча мааниси чүпүрөк байланган деп аталып калган деген айтымдар бар. Экинчиси, Шаабан айында былтыркы жылы Абу Суфьянга берген убадасына туруу үчүн мусулмандар 1,5 000 кол менен Бадырга барышат. Абу Суфьян дагы бул согушка 2,000 аскери менен аттанып келет. Бирок бул жылы Меккеде кургакчылык болуп, элдин социалдык абалы оор болгондуктан согушууну эч ким каалаган эмес. 2,000 аскердин да кээси согушууну кааласа, кээси каалабай, аскерде эки ача пикир пайда болгон. Мындай арсар кол менен согушуп, эч кандай ийгиликке жете албасына көзү жеткен Абу Суфьян Бадырга жетпей эле кайра артына кайтып кетет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямда каапырлардын даап келе албасын сезип, мусулмандарга соода сатык кылчу мал жанында сапарга ала чыгууну буйруган эле. Анткени бул убакта Бадырда көчмөн арабтардын жайма базарлары оожалып, соода сатык жакшы болчу. Каапырлар согушууга келбегенден кийин мусулмандар жайма жай соода сатык иштерин жүргүзүп, 8 күндөн кийин кайра Мадинага кетишет. Тарыхта бул окуя Кичи Бадыр деп аталып калган.
Үчінші, Пайғамбарыз салаллаху алейхи вассалам күйесі қайтыш болып төрт баласы менен жетір қалған Умму Саламаға Аллаханнан разы болсын үйленет. Бұл үшірді Умму Салама 44 жаштайлы, ал 84 жаш құрағында хижраның 59 жылы қаза болған. Пайғамбарыз салаллаху алейхи вассаламдан 378 хадис айтып жеткірген. Төртінші, ұшыл жылы арақтың арам екендіген баяндаған үшінші аят түшіп, арақ ішу арам қылынған. Бешінші, хижраның үшінші жылы Пайғамбарыз салаллаху алейхи вассаламға баш қошқан Зейнеп енебіз жылдың башында қаза болған. Пайғамбарыздың көзінің тірісінде Хадиша енебіз менен Зейнеп енебіз көз жұмған. Алтыншы, Пайғамбарызды бала кезінен бағып, мейірімін төккен Фатима бен Асад қайтыш болған. Ал Пайғамбарыздың ағасы Абу Талибтің зайыбы Адрете Алинің апасы еле. Ал қаза болғанда Пайғамбарыз салаллаху алейхи вассалам бүгін менің апам қаза болды деп айтқан. Жетінші, Адрете Алинің екінші ұлы Пайғамбарыз салаллаху алейхи вассаламдың екінші немересі Хусайн жарық дүниеге келген. Төрелгеніне 7 күн өткен соң жентек той қылып, екі қошқор сойып, ақиқа жентек той қылған.